Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Өзүмдүн катталуучуларыма атайын аирподсторду алдым. Атайын менин Инстаграмма, Ютубка катталгандарга ушундай 15 аирподсту атайын. Мынакей, Файзанын алдына келдик. Файза чайханага көп биздин кыргыздар келип чай ичип турушат. Бүгүн обед учуру болуп калды. Анда эмесе, мекендештерди сүйүндүрүп, жакшы ролик тарталы анда. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Эгер Инстаграмга каттала электер болсо, Инстаграмдан аккаунт ачып иштетип баштадык. Ал жака дагы катталып коюңуздар, активный болобуз. Москвада дагы ошол Инстаграм тармагынан короткий роликтерди, жарнамалар чыгарып турам. Бизди көргөн бир туугандарга берип атабыз. Кыргызбайда эле, ошондой эле да. Ооба, Ютубта дагы, ооба, бар жокту жөн эле Кыргызбай эле деп катталып коесуз. Ишиңизге ийгилик, таксыр. Рахмат. Катталып коесуз дагы, таксыр, бир катталып коюң, сүйүнтүп атайын. Кыргызбай каналыбы? Ооба, Кыргызбай каналы. Бар да. Могул каналбы могул? Ооба, катталып коюң. Деп кирсең, сразу эле чыгат. Сизби? Ютубтан көрөм Көрүп десең. турасызбы? Инстаграмга киресизби, кирбейсизби? Инстаграмга жок, чын айтайын, Инстаграмга. Лайктан басып турасыз, пачканы басты дагы анча. Кудай кааласа, эми. Мен аялым да жүрөт окшойт. Инстаграмдан көрүп туруң, а мен, а. От души спасибо тебе, братик. Спасибо. Давай, тебе счастливо. Удачи. Пачканы бастыңыз, а? Ооба. Ютубтан пачкадасыз да, анан жана коюп коелук. Ишиңизге ийгилик, таксыр. Чоң рахмат. Иш болуңуз, Алла а? ыраазы болсун. Дайыма көрөм да ошо. Инстаграмдан катталып коесуз азыр, а? Инстаграмга жок неме. Иса деп же Кыргызбай деп жазсаңыз, чыгат. Катталып коюң обязательно же, майли. Рахмат, мейли. Ишиңизге ийгилик. Пачканы баспаң, мына катталып коесуз. Все хорошо. Катталып кой, ишиңизге ийгилик. VPN алып алың бир. Подписчиктерге ойлоп карасам, биринчи жолу ушундай нерсе таратып атыпмын да. Ушуну бир айына бир жолу дамбы кылып турайын деген ойлор болуп атат да. Эми активный болуш үчүн Инстаграмда көп ушуна кылып актив көтөрөт экен. Андыктан катталып жана кылып турасыздар. Ишиңиздерге ийгилик. Ишиңиз тынчсызбы? Лайктан басып коесуздар. Көрүшкөнчө. Ушу менен видео бүттү. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.